Азарсдарда Дордой жана Алай командаларынын ортосундагы беттеш дароо азыр кайрадан калыпка келүү аракетин көрүшөт жана Саломовтон кайрадан сокку топ менен кыска пас аркылуу чыгарылган топ жана бул жерде эсеп сандары ачылабы жок Жусуп Азия Кубогунун финалдык баскычы бул жерде эсеп сандарын ачса болот жана гол Михаил Медакин голга айланды бул жерде коргоочуга суроо бар 12-чи катар саны менен Данияр Уулу үчүн өтө оор Мамбеталиев жана Кайрат Кубанычев өз ордунда болду Михаил Медакин бир оюнчуну жазгырды узатылган сокку Медакин Саломов Алай чабуулда узатылган сокку толук мүмкүн соңку секундалар түз эле дарбазаны көздөй сокку жана бул жолу таамай болгон жок соккусу болчу жана муну менен Алай командасы жеңишке жетип отурат жарым финалдык серияда эсеп сандары теңелди 1-1 Алай бул